Евробиримдиктин тышкы саясат башчысы Жозеп Боррелл Орусия өзөктүк курал колдонсо, батыш орус армиясын тыптыйпыл жок кыла турганын айтты. Буга Орусия эмне деп жооп берет? Саламатсызбы? Мен Чоробек Саадамбек сиздерге Орусиянын өзөктүк куралды колдонуу коркунучун жана ага батыш өлкөлөрү кандай жооп бергени жатканын айтып берем. And then there is the nuclear threat. And Putin is saying that he is not bluffing. Well, he cannot afford bluffing. Путин, мен опузалаган жокмун дейт. Опузалоо анын колунан келчү иш эмес. Түшүнүктүү болуш үчүн айтсам, Украинаны колдогондор Евробиримдик, АКШ, НАТО дагы опузалаган жок. Украинага кандай гана өзөктүк чабуул болбосун, анын жообу болот. Өзөктүк эмес, бирок орус армиясын тыптыйпыл жок кыла турган күчтүү жооп болот, деди ал. That the Russian army will be inoculated and Putin should not be bluffing. Сентябрь айында Путин Орусиянын бүтүндүгүн коргоо үчүн керек болсо өзөктүк курал колдоно турганын жар салган. Ниети бекем экенин мындайча билдирген. И при угрозе территориальной целостности нашей страны. Өлкөбүздүн бүтүндүгүн жана элибизди коргоо үчүн колубузда болгон каражаттын баарын колдонобуз. Бул опуза эмес. Это не блеф. НАТОнун баш катчысы Йенс Столтенберг дагы. We take these threats seriously and we remain vigilant. Орусия өзөктүк курал колдонсо, бул олуттуу чектен чыгуу болорун жана ал катуу кесепеттерге кабыларын эскерткен. НАТО Украинаны канчалык керек болсо ошончо колдой берери айтылды. Буга чейин АКШ президенти Джо Байден дагы 1960-жылдардагы Кариб кризисинен кийин дүйнөдө өзөктүк кыямат коркунучу жаралганын айткан. Байден Путинди жакшы билерин, анын тактикалык өзөктүк курал колдоном дегени тамаша эмес экенин эскерткен. Эгер Орусия өзөктүк курал колдонсо, жообу соккунун кандай болгонуна жараша болорун айткан. АКШ президенти Орусия дүйнөдө болуп көрбөгөндөй элден чыгып каларын эскерткен. Америка чалгыны Орусиянын 2000ге чукул өзөктүк тактикалык түрмөтү бар дейт. Орусия аларды азыр Украинага соккуруп жаткан ракеталарына салып аталат. Bloomberg агенттигинин маалыматы боюнча, эгер алыска атылчу баллистикалык ракеталар дайым даяр турса, ал эми тактикалык өзөктүк куралды мерчемдүү жерге ташып жеткизип, даярдыкка келтириш керек болот. Аскери эксперттердин пикиринде, тактикалык өзөктүк куралды Украинадагы согуш майданында колдонуунун эч кандай натыйжасы болбойт жана ал согуштун жүрүшүн өзгөртө албайт. Украин аскерлери чачыранды тактикада согушуп келишет. Бир нече өзөктүк дүрмөт менен көп жоокерди жок кыла албайсың дешет эксперттер. Европа толугу менен батыштан соккон шамалдын аймагында. Ошондуктан радиоактивдүү уу калдыгы аба менен Орусиянын өзүнө дагы кайра жетери болжонот. Бул жолку НАТО саммитинин негизги натыйжасы Украинаны колдоодогу 2 анжылык токтоп, мүчө өлкөлөрдүн чечкиндүү кадамдарга барууга бел байлашканы болду. Украинага асман мейкиндигин коргоочу системдер тез арада берилмей болду. Буга чейин айтылып, бирок берилбей келаткан аба чабуулунан коргоо системдери Украинага келүүдө. Ирис-Т бул Германияда өндүрүлгөн эң заманбап аба чабуулдарынан коргоо системи. Аны алгач ирет берип жатышат. Ирис-Т Украинага жеткирилди. Бул Украинаны ракета менен аткылоодон, жай тургундарды террор кылуудан коргоодогу абдан маанилүү кадам. Украина башында мындай системден 11 сураган. Ошондой эле НАТО Украинанын куралдуу күчтөрүнө учкучсуз учкан түзмөктөр менен күрөшүү үчүн жабдууларды бермекчи. Акыркы мезгилде Орусия Ирандан алган шахет дрондору менен Украин шаарларына сокку урууда. Президент Зеленскийдин айтканы боюнча, Орусия Ирандан 2400 ушундай дрон алган. Шахет дрондору Ирандан сырткары Тажикстанда, Сирияда дагы чогулта турганын аскер эксперттери айтып келишет. Ну, кстати, сегодня уже, наверное, нельзя сказать, что это 100% иранские дроны, потому что... Ачык булактарда бул дрондорду 3 өлкө чыгарат деген маалымат бар. Сириядагы завод, Тажикстандагы завод, Ирандагы завод. Тетиктери Ирандыкы болгону менен, алар Сирияда же Тажикстанда чогултулушу мүмкүн. Могут быть все из иранских комплектующих.
Спутник Өзбекстан агенттиги 17 майда Душанбеде дрондорду чыгарган завод ачылганын кабарлаган. Андагы маалымат боюнча ал жерде чогултулган дрондорго 40 килограмм жардыргыч жүктөп, аны чабуул койгонго колдонсо болот. Тажикстанда дрон чыгаруучу заводдун болушу аймактагы стабилдүүлүккө, анын ичинде Кыргызстанга коркунуч туудурушу мүмкүндүгүн да четке кагууга болбойт. Силер менен мен Чорбек Саадамбек болдум. Эсенчиликте, тынччылыкта сак саламат туруңуздар.